Арыбаңыздар, ардактуу адабияттын ышкыбыздары. Жаш калемгерлердин чыгармаларынын сериясын улантып, Илимбек Бакировдун «Курьер» аңгемесин сунуштайм. Кыргызда айтылган кой оозунан чөп албас деген сөз так ушул туруска жарашчудай. Кудаяк мен мындай момун кишини жашоомдо жолуктура элекмин. Сиз Дурус Ажыбаев деген атты социалдык тармактардан же эл оозунан угуп калгандырсыз. Балким калдайган термос сумкасына асынып, велосипеддин жанында мыйыгынан жылмайып түшкөн сүрөтүн дагы көргөн чыгарсыз. Дурус быйыл 39да. Анткени менен өзүнө жарашпаган кийими, кебете кешпири таптакыр башка курактагы адамды элестетет. Ушул жашка келип, ээктен алып байланма тумак кийет. Болгондо да сары түстө. Анысы да жарашыксыз. Дегеле бул кишиге жашоодо жарашкан нерсе өтө аз бардык жагынан. 2 жыл илгери үйлөнгөн эле, аял алганда жарашпады. 4 ай өтүп өтпөй чанып кетти. Бирок Дурусту бактысыз киши деп айта албайм. Тескерисинче эң бактылуу. Адамдын жан дүйнөсүндөгү тынчтык маанилүү эмеспи? Дурустун көңүлү ар дайым ток. Аялы таштап кеткенине эмдигиче, туруктуу жумушу жоктугуна же башка дагы толгон токой көйгөйлөрүнө кылы дагы иш айбайт. Баарынан дагы эң жарашыксызы бул Дурустун курьерлик кесиби. Ал элге тамак аш ташыйт. Биз байкабайбыз, бирок көчөдөн 40 тайган кишини курьер кийиминде калдайган сумка менен велосипед тээп баратканын кезиктириш кыйын. Болсо да өтө аз. Бул жумушта көбүнчө жаштар иштейт эмеспи? Курьер сизби? Деп таң калган кардарлар өтө көп. Бул өзүнчө бир кызык кесип. Эрте менен шаардын арка башында, Шашкеге чукул берки башында кезип жүрөсүң. Кечке чейин шаарды 2-3 рет айланып коюш да эч кеп эмес. Жолдогу айдоочулар менен гермур айтышканың да өзүнчө кеп. Дурус эч кимдин олдоксон сөзүнө жооп кайырбайт. Кокус бирөө бул айрыкча велосипеди менен чоң жолго чыгып алып, эрежени бузуп койгондо болот. Унаасынан башын чыгарып, шалдап сөгүп өтсө, Дурус туулганда оозуна кошо түшкөн кызыкко деген сөзүн айтат дагы жолун улай берет. Кээде велосипедден кулап калмайы бар. Өзүнүн колу буту сыйрылып кеткенине кайыл, жаманы алып бараткан тамагы төгүлүп калганы. Дурустун ушуга чындап ич ачышчу. Тигинде кардар аны кезерип күтүп отурганын ойлогондо тим эле заманасы коорулуп кетчү. Мындай кокустукту туура түшүнгөнү бар, түшүнбөгөнү бар. Кардач адамдын жини да чукул болуп калат эмеспи? Унчукпаганынан кагып салганы да көп болот. Кызыкко атайлагансып деген. Дурус күнөөсүн сезсе да өзүн ушинтип жооткотуп коет. Бирок ичтен сызып кыйналат. Мындай абал болгондо көбүнчө жумушун токтотуп үйүнө кетип калат. Чынында да ыңгайсыз жагдай. Бир киши же балким бир чоң бүлөө тыйынын төлөп тамак буйртма кылса, анысын төгүп чачып жеткирип барсаң, кимдин ачуусу келбесин? Бир чоң үйдүн бир күндүк маанайынын бузулушуна себеп болосуң да. Бирок көпчүлүк курьерлер буга маани деле беришпейт. Заказын жеткиздиңби, акчаңды алдыңбы, болду. Башка калганы анын иши эмес. Бирок Дурус андайларга кирбейт. Мындай нерселер абийирдин иши деп билет. 2 жума илгери Дурус кадимкисиндей эрте менен жумушка чыгып, кечке чейин иштеди. Жумуш аягында маркеттен 6 бөтөлкө пиво алып, кардарга жеткизгени жолго чыкты. Караңгы кирип калган. Бул ошол күндүн эң акыркы заказы. Жеткизсе эле үйүнө жөнөйт, өзү дагы ал күнү бир бөтөнчө чарчаган. Велосипедин зуулдатып жүрүп отуруп, шаардын четине бат эле чыкты. Бул жакта эл да, унаалар да аз. Дурусту өзгөчө бир жагымдуу сезим ороду. Мындай сезим кылган ишиң өз купулуңа толгондо баарыбызда эле болот эмеспи? Дурус да ошол күн кишини ыраазы болуп баратты. Мээлүүн соккон шамал жүзүн аймалап, астындагы велосипед мына көккө көкөлөп ушчудай зуулдап, чарчоосун унуттурду. Кардар дарегине жеткенче бирин серин жаан себелеп калды. Подъездин астында велосипедин кулпулап, кардарга көтөрүлдү. Эшиктин астына келгенде шок музыканын шойкому угулду. Үй ичи кыйкырык бирөөлөр бийлеп жүргөндөй коңгуроосун басты эле. Астанада бирөө пайлап турганбы, дароо үн угулду. Курьерсиңби? Эшикти 20-25 чамасындагы бала ачты.
чачы уйпаланган, жүзү куп-куу, көйнөгүнүн топчусун тегиндикке чейин бош коюптур. Андан да чанагынан чыкчудай чоң көздөрү Дурусту таң калтырды. Кудум иттен качып, алапайын таппай калган баланыкындай. Үйдөн тамеки, кальяндын жыты оксойт. Эмне кеч барат? Пивону бер. Хоть не разбил? Надеюсь. Тигинин кебетесине таңыркоодон эмнеге келгенин да унутуп калган Дурус сумкасын ачты. Кызык го бул деп жиберди. 2 бөтөлкө сынып кеткен экен. Баштыктын ичинде күл-күлдөп жатат. Бөтөлкөлөр бири-бирине кагышып сынып кетишин түк ойлобогонун кара. Байке 2 бөтөлкө сынып кетиптир деп. Кекечтен де Дурус. Аябай уялып кетти. Ким байке? Кимин экенин ойлогон да жок. Ал учурда жер жарылбады, жерге кирип кетпеди. Да ну, а я почему-то не удивлен? Деп кекерленди тигил. Жаңы сатып келейин, кереги жок. Дай сюда, сколько я должен? Алчу акчасын алган менен бирөөнүн акысын жеп алгандай турду Дурус. Тиги дагы уруша түшсө болмок, балким өзүн жеңил сезип калмак. Байке, жаңы сатып келип берейин деп дагы сурады кетээрде. Тиги жооп ордуна эшигин тарс жапты. Дурус шалдайып тепкиштен ылдый жөнөгөндө эшик кайра ачылды. Жанагы жигит энтигип чыгып Дуруска кыйкырды. Брат, кой отур. Келсең кайра. Таңыркаган Дурус тепкиштен кайра көтөрүлдү. Тигил жигит бул ирет атасын тоскондой тосуп алып, желкеден кучактап, жок дегенине койбой, үйгө баштап калса болобу? Эч нерсе түшүнбөгөн Дурус үйгө кирди. Кызык го, деди ичинен. Музыканын шойкому эми болбайт. Үй ичинин жасалгасы укмуш болсо да, аурасы бир жагымсыз экен. Тиги жигит алдыга түшүп ашканага жол баштады. Бараткан жолдо чоң залды аралап өтүштү. Ал жакта 2 жигит, 2 кыз отуруптур. Кебетелери бир башкача, бир нерседен коркуп тургандай Дуруска тигилишет да турушат. Жигиттердин бирөө шылдыңдагандай кол булгалап, жыртаңдап койду. Дурус аны алик да алган жок. Таң калган абалында ашканага кирип отурду. Берки бала заматта алдына пицца, суши, бир кесим торт, дагы бир канча нерселерди жайнатып жиберди. Буларды жана теги залдагылардын алдынан байкаган, ошого жегиси келбеди. Айрыкча жанагы келекелегендей кол булгап, жыртаңдап күлүп жаткан баланы эстегенде биротолу табити буулду. Кел, пиводан ич деп, өзү алып келген пивону Дурустун алдына койду теги жигит. Что я завелся из-за пустяка? Брат, извини, ты же не специально? Давай забудем об этом инциденте, ладно? Деп көшүкөрлөнө сүйлөдү. Ал тургай колун Дурустун далысына коюп таптап да жиберди. Дурус пиводан дагы, тамактан да ууз тийбеди. Бир ооз сүйлөп да койгон жок. Оюнда кылган катасын тигил жигит кечирип, достук колун сунганына, айрыкча көптөн берки таанышындай колун желкесине койгонуна бөтөнчө ичи жылып, өзүн ага карыздар сезип отурду. Анысын теги жигит сезе койдубу, куйту неме дароо арбап кирди. Досум деп баштады сөзүн. Минтип айтышын өзү да күткөн эмес. Сделай одолжение, жардамың керек. Эмне айтсаң дагы макулмун деп отурган Дурус сыр бербей эмне жардам деп сурап калды. У моей дочери завтра день рождения. Я хочу сделать ей сюрприз. Аңча залдагы 2 досу кирип келишти эле, аларды кайра кууп жиберди. Залга чейин узатып, я сам. Он почти согласился деп шыбырап жатканын угуп отурду Дурус. Ошол деди кайра келип. Кызым апасы менен конокко кетишкен. Уже скоро должны вернуться. Алар келгиче сен мага кызымдын белегин алып келип беришиң керек. До 12 должен успеть. Не бесплатно, конечно, заплачу деп чөнтөктөн 5000 сом чыгарып Дуруска сунуп жиберди. Кызык го, мынча акча коротпой өзү эле алып келип албайбы белегин? Машинасы деги болсо керек деп ойлоп отурду Дурус. Өзүм деле алып келип алмакмын дечи, досум, деп Дурустун оюн окуп койгондой сүйлөдү тигил. Колун кайра Дурустун желкесине коюп. Но я пьян, не хочу лишаться своих прав. Ошого сураныч, сделай одолжение, друг. Я дочку хочу обрадовать. Дурус үчүн 5000 сом же кичине кыздын көңүлү маанилүү болдубу? Ал үчүн маанилүүсү төгүп алган пивонун айыбын жапканга мүмкүнчүлүк туулгандыгында болду. Суранычын аткарса тынчуктайт. Кийин эстегенде эч кимдин акысын жебегенин билет. Көңүлү зилдеп кыйналбайт. Ошол маанилүү Дурус үчүн. Ошого дароо макул болду. Даректи жакшылап тактап, эшиктин алдына чечкен калдайган сумкасын асынды да чыгып кетти.
Сыртқа чыкса жаңгыр катуулап калыптыр. Велосипедин колпудан чыгарып кайра шаарды көздөй жөнөдү. Жаңы эле башынан өткөн окуяны көздөн өткөрүп, өзүнчө бүтүм чыгарып келатты. Бул иш жөн эместей сезилет. Барып келиши алыс дегенде 10 чакырымдай жол экен. Анан ушуга кантип 5000 сом кармата калды. Кызык го, же акчасы капчыгына батпаган байларбы булар, же берешен ак көңүлдөрбү? Жок, кандай эмес го. Чыныгы жүзүн башында көрбөдүбү? Кийин эле жоюпланып калды. Андан да досторунун жүзү бир башка эле, бир нерсени бүлдүргөндөй. А теги отурган кыздарычы? Эмнеси болсо дагы айтканын алып келип берейин деп ойлоду. Дурус. Башкасы менен иши болбойт. Калп эле өз алдынча түкшөмөлдөп, күнөөсүз пенделердин айыбын көтөрбөйүн деди. Балким чын эле кызынын туулган күнүнө белек растагандыр. Өзү кызуу экен, рулга отурса көбөлүгүнөн айрылат. Ошого Дурусту жумшады. Анын эмнеси бар экен? Дурус назарында чоң бир дүкөнгө барамго деп элестетип келген. Бирок келген дареге бир жупуну жер там экен. Дарбазасын каккылады эле, колунда бир баштыгы бар орус жигит ашты. Дурусту баштан аяк бир карап, арада турган велосипедин бир карап, баштыгын Дуруска туткуза калды да, ак да көк да дебей эшикти жаап алды. Бул жоругуна таңданган Дурус дарбаза сыртында бир кыйла дабдарып турду. Кайра чыгат го деп ойлоду. Бирок тигиден дайын жок. Жол бою эмне белек болду экен деп ичи бышкан. Баштыкты шашып ашты эле, куурчак экен. Колун алып кармалап көрдү. Чоңдугу алакан учунан чыканак аралыгындай. Аябай кооз көркөм экен. Кымбат буюмдай, бирок кызыктай кермек чыттанып турат. Бул клейдин жит экенин Дурус дароо билди. Башында кайнаган суроолоруна дагы бир суроо кошула түштү. Аңча телефону шыңгырады. Теги жигит экен. Дурус жолго чыккандан бери бул 4-чү рет чалышы. Белекти алганын, эми артка жөнөгөнү жатканын айтты дагы, жаңгырда суу тийбесин деп куурчакты баштыктан чыгарбай, сумкасына коомай салып жолго чыкты. Жаңгыр дагы күчөп, жеткенче сыгып алма суу болду. Өзү суу болгонуна кайыл, куурчакка суу тийбесе экен деп тиленди Дурус. Подъездин алдына жетип, велосипедин колпулап олтурбай, бир коомайга жөлөй салып ичине кирди. Сумкасын ачса, Кудайга шүгүр, куурчакка бир тамчы суу тийбептир. Куурчакты кайра сумкага салганы жатса, башы шылк этип жерге түшүп калды. Бул иш Дурустун үрөйүн учуруп, бүгүнкү күнүн эсебинен ушунча таң калган аз келгенсип, ан сайын таңыркоосун күчөттү. Башсыз калган куурчактын ичинде бармактай бир нерсе тоголонуп жүргөнүн байкады ошондо. Бул эмнеси, кызык го деп ойлоп, алаканына түшүрүп кармалап көрдү. Кабаттап клёнкага оролгон былбыраган нерсе экен. Дурус дароо түшүнбөдү. Бир кыйлага барып, анан гана колунда кармап турганы кадимки апийим экенин билди. Ансыз да жаанга чыйрыгып турган денеси калтырап кетти. Безеленип жаткан телефонунун үнү эми угулуп, теги жигит чалып жатканын билди. Бул учурда жогорку кабаттан эшик ачылып, бирөө чуркап түшүп келаткандай сезилди. Дурус эмнегедир беймарал боло түштү. Телефонго жооп бербегенден теги жигит мени издегени түшүп келатса керек деп ойлосо дагы, шашкалактабай сумкасын акырын асынды да, эми кайда бараарын, эмне кылаарын билбесе да, сыртка чыгып, велосипедин сүйрөп, башы болгон жака кете берди. Табышмак сыры эми айкын болду. Тигилердин түшүнүксүз кебетелери, кобур-собуру, кармата калган 5000 сом, клей жыттанган куурчак, көрсө апийимди бекитиш үчүн куурчактын башын кесип, анан кайра клей менен жармаштырган тура. Эми эмне кылам деп ойлоду. Кызык го, милицияга тапшыр, башка эмне кылмаксың, деп экинчүн коштоду. Бирок тигил жаш балдарды абакка каматып жиберишке Дуруста эмне муктаждык бар? Бул анын ишиби? Кылган жумушуна акысын төлөп беришти. Тамак ташыгандай эле нерсе да. Ар ким өзүн өзү билет. Дурус эмне бүткүл адамзатты туура жолго баштап, эмне жакшы, эмне жаман экенин көрсөтүп бергичпи? Ансыз да ааламда эч ким билбей, көрбөй калган кылмыштар толтура. Азыр Дурус ачыктабаса, бул да ошолордун бири болуп кала берет. Мындан эч ким зыян тартпайт же тартабы? Ушул сыяктуу ойлор нөшөрлөгөн жаңгыр астында велосипедин сүйрөп, кайда бараары белгисиз жүргөн Дурустун башын чаташтырды. Минтип каңгып канча жүргөнүн өзү да билбейт. Ал түн Дурустун жашоосунда чоң күрөштүн түнү болду.
болгондо да адамзатка берилген жашоо күрөшүнөн же бөтөн жан менен болгон кастык күрөшүнөн, андан башка толгон токой турмуштук оор күрөштөрдөн дагы оорорагы өзүң менен өзүң күрөшүүнү ошол түнү башынан кечирди. Түндүн бир окумунда бир чечимге келгендей болгон Турус велосипедине шап минди да көчөнүн башындагы милиция деген жазуусу күйүп турган имаратты көздөй бет алды. Сиздер жаш калемгер Илимбек Бакировдон «Курьер» аңгемесин уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.